Тарави намазды он сүрө менен бат бат оқығанда тамгалар чыкпай калып жатат ушул намаз өтө мындай окуган болбойт туугандар ә. Тамғалар шықпай қалған, білімбей қалған ошону қарыларға да эскертүү албетте жөнөкөй намазга караганда тарави намаз бир аз оқылат, окулат бирок батыраактын мааниси тамгаларды окубай кетип же болбосо түшүнүксүз окуп Бұл арамға чейін барат туугандар ошон үчүн каарыкелерибиз тараби окугандар анан көрө кыска сүрөлөрдү шашылбай эле окуган жакшы ошон үчүн иншаалла буларга өтө маани беришибиз керек бул куран бул куран алла менен сүйлөшүп алланын сөзүн окуп атабыз да чет өлкөгө окууга тапшырсамбы дедим эле бирок төлөөгө акча жок болуп атат ошого кредит алып төлөп турса болобу жок болбойт анда кредит алып төлөп турсаңыз болбойт тараби намазында ондон ондон эки бөлүп окуса болобу рекеттердин эң көбү канча болуш керек дейт эң жакшысы экиден окуңуз болбосо төрттөн окуңуз болду албетте алты сегиз деп да келген жери бар бирок сиз эң жакшысы ошо эки же төрт менен эле окуңуз ар бир башында ниет кылып коесуз өз алдынча жамаат болып, мечитке келбей бир үйдө мечит кылышып намаздарды амалдарды кылышат намаздар қандай болот акыретте ә, Өзі мечит жанында болсо ошол мечитке барып окуш керек бардығы жөндөн жөн, жөн бир урууга же болбосо бир көчөгө же бошо тууганчылыкка бөлүнүп алып өзүнчө окуган жакшы емес. албетте мечитте жай болуп жай жок болуп калган учурда анда бир бөлөк же болбосо азыр хатым куранга каарыларыбыз бар мечитте дагы окуп атат а бул дагы өзүнүн хатым куран кураны башынан аягына чейин окуш керек ошондой учурларда намазканаларда деле окуса болот дааватка илим алып чыгыш зарылбы дааватка өзү илим алуу үчүн чыгат даэң алгачкы илим биринчи алланы таануу анан даарат намаз илим зикр ошолордун бардығын практика түрінде тем более ошо алганга чыгат дааватка алу үшін үчүн чыгат айжан деген ә, жакыныбызга дуа сурайбыз көз оорусу менен қиналып жатты эле алла таалам шыпаа берсін мұсылман бір тууганыбызга алла таалам толық туруктуу -толу, тез ара шыпаа версен. сақайып сакайып кетсин оорубасын амиин ә, тезірек үйлөнүү үшін қандай амал қылу керек эми тезірек үйлену үшін, эң біріншіден адам ошол үйленіп атканыңызда сіз сөз ошоны бир талаптары бар да турак жай керек тамак ашы менен керек киім кечеси менен қамсыдашыңыз керек махр қалың деп қояды ушунуа анан кейін, сізге уруксат қалған калганын дуба кыласыз ата эне робби деген дуба бар муса пайғамбардың да дуасы ошо тажрибада көп алымдардан өткөн алла тааладан анан ошо дуа кылсаңыз кажет намаз окуп кудай кааласа алла таалам жакшы бир салиха жар сизге насип кылар жүрөк кыжалат болгондо кандай амал жасоо керек алланын зикирин көбөйтүш керек алланын ибадатын таат баш ийүүнү көбөйтүш керекжүрөктүн рахаты алланы эстөөдө гана аллага баш ийүүдө гана деп мына куранда алла таала өзү айтып койгон ошон үчүн анан кийин салават айтыңыз пайгамбарыбызга көбүрөөк салават айтсаңыз бир салаватка алла таала сизге он салават айтат ошол жүрөккө орундалат алат ошон үчүн анан кийин роза болсо ошону жыттасаңыз даг жакшы розаны жыты дагы жүрөккө жакшы анан мына шербат деп коет го өрүктөрдү мына баткендерден ошо өрүк кактарды салып коет да кичине өзүнүн суусу чыгат ошону ичсеңиз дагы кудай кааласа жүрөккө өтө пайдалуу Тақуа болуш үчүн кандай амалдарды кылуу керек Тақуа кылыш үчүн эң биринчи тууган ушул сүннөттөргө бекем болуш керек баардык сырлар ошо ар бир кыймыл аракетте сүннөткө бекем болсо күнөөлөрдөн сактанса кудай кааласа такуба болот орозо кармабай туруп кадыр түнүн тоссо болобу эми кандайдыр бир үзүр менен ооруп же болбосо мындай аялдарга көбүнчө ушундай күндөр келип калат оорулуу күндөр ошого туш келип калса орозо кармаган жок бирок кадыр түн тоссо боло берет акыркы мына пайгамбарыбыз салаллаху алейхи васалам он күндү этикафта отуруп өзүнчө так күндөрүн жыйырма бир жыйырма үч жыйырма беш жыйырма жети жыйырма тогуз кадыр да силер дагы издегиле ошодо карагыла туткула деген өкүмдөр бар да болот рамазан айында ооз ачырған жакшыбы же жоқ жок садақа қылып қойған койгон жакшыбы себеби қары адамдарға жана ооз ачқанға мұқташ, жоқ адамға ачқан жақшы дейді го албетте экөө соғыпту, сооптуу да жардам бериңиз бұл кайрымдуулук айы ооз ачар да кылыңыз бул тууганчылык э намазда қолды киндиктин үстіне байлап оқуға эмне болот оқыса эмне болот еш нерсе болбойт бирок ханафи мазхабта киндиктин астына бизде байланат эгерде киндиктин үстүнө байланса эчтеке намаз боло берет бирок биздин мазхаб боюнча киндиктин астына байлаганыңыз жакшыраак эки мусулман адамды жалган жала менен уруштурган адамдын жазасы кандай болот буну чакымчылык деп коет мунучу намима кабырда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаллам Ә, хадистерінен маалым болады, ең көп азауы ошол Зарадан сақтанбағандық кийимин бұлғап, екіншісі ошол екі мұсылмандарды ұрыштырып шақымшылық қылғандар деп келет да